7-nji kanalдын эфирде кубактысын, түз эфирде кабар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Кыргыз-тажик чегарасында ок тийген жоокер Султанбек уулу Мирбектин абалында жакшы динамика байкала баштады. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев бүгүн жомоктогудай отчет тапшырды. Алардын маалыматында өнүгүү жана миллиондор камтылган. Кыргызстан фракциясынын депутаттары Алмазбек Эргешев менен Жаныбек Исаев мандатын тапшырды. Алар шайлоонун камын көрөбү. Урусту күчтүү болсо ээсин доого жыгат. Чиновниктин байлыктарын санаган активистке 10 миллион доо коюлду. Жогорку кеңештеги Кыргызстан фракциясынын депутаттары Алмазбек Эргешев менен Жаныбек Исаев мандатын тапшырды. Маалыматты Алмазбек Эргешев өзү тастыктады. Ал күздө боло турчу парламенттик шайлоого даярдык көрүү үчүн кызматтан кетип жатканын айтат. Биринчиден биздин партиянын күчүн бекемдөө үчүн штабка барып иштеп, региондорду 2 ай эл менен жүрөйүн деп чечтим. Партиялаштарымда жардам берүүнү сурангандыктан кеттим. Экинчиден бизден кийинки тизмедегилер да депутат болсун дедим. Биз мыйзамдардын баарын кабыл алып, өкмөттүн отчётун кабыл алдык. Ара жолдо таштап кете турган иш калган жок азыр. Аркабызда турган адамдар деле бизден кем калышпай иштейт деп ойлойм. Партиялашым Жаныбек Исаев дагы мандатын тапшырды. Ал себебин өз айтат болушу керек деди Эргешев. Алмазбек Эргешев 2016 жылы ноябрь айында Талайкүл Исакунова эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри болуп дайындалгандан кийин ордуна келген. Ал эми Жаныбек Исаев 2018 жылдын июнь айында Исламбек Сарсеитовдун ордуна келип мандат алган. Белле кетсек, Жогорку Кеңештин 4-чү чакырылышынын мөөнөтү быйыл 30 июнда аяктап, октябрь айында парламенттик шайлоо өтөт. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев бүгүн жомоктогудай отчет тапшырды. Алардын маалыматында өнүгүү жана миллиондор камтылган. Пенсия жана мугалимдердин айлыгы көтөрүлгөн. Кайсы тармактан сөз кылбасын өсүү болду деген сөз менен башталган. Отчету андай болгону менен аткарган иши 2 деген баалды. Отчетунда айтпаган кемчиликтер айтылды. Бир эле күйүүчү майдын контрабандасынан бюджет 5 миллиард зыян тартып жатканы сыяктуу кемчиликтер тизмектелди. Өкмөттүн отчетунда алгач эле спортчулардын жеңиши тууралуу маалыматтар менен башталды. Дүйнө чемпиону Айсулу Тыныбекованын жана куруш боюнча дүйнө чемпиону болгондор Абылгазиевдин отчетунун ичинде камтылган. Спортчуларга өзгөчө салым кошуп, натыйжасы чемпиондукка жетиптир. Тыныбекованын алтын медаль алышы. Футбол боюнча тарыхта биринчи жолу Азия Кубогуна катышып, 8-чи орунду алышы. Булардын баарын колдош үчүн өкмөт тараптан айлык стипендияларды көтөрүүгө бюджеттен 103 миллион сом каражат бөлүп бердик. Негизги экономика ички дүң продукция салыштырмалуу 3,5% деп айтылса, жарым жылда 4,5% болуп өсүптүр. Ички дүң продукциянын өсүшү 114 миллиард сомго көбөйүп 20%га өскөн. 3 жылда мындай өсүш жасоо Абылгазиевдин баамында Армениядан кийинки эле орунда турат экенбиз. Өкмөттүн отчётунда кемчиликтер дээрлик кездештирбей өсүү гана жасалганы айтылды. Мухаммедкалы Дүйшекевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликан Юсуктана тургандай болуп калыптыр. Ушу Кыргызстанга көчүп келебиз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Төмөнкү суроолорго жооп берип койсоңуз. 2018 жылы Россия 1% тегерегинде ички дүң продукцияны билимге жумшайт. Бирок эми биздики ички дүң продукциябыз жана бюджетибиз азыраак болгон үчүн жана каражаттын көлөмү азыраак болуп атат. Бирок эң башкысы биз кабыл алынган чечимдер ошо бюджетибиздин аздыгына карабай билимге жумшап аткандыгыбыз деп эсептейм. İşkerlerde tekşerü 8% azaygan, salıktın 4 türünün boşatılgan, investisiya tartuda 2,19% saktap 876 milyon dolar bolgun. Ökmöttün analizinde düğünü investisiya tartunu 40% jogotup, alemi Kırgızstan kıyroğu jol berbey Abılgazievtin komandası karmap turuğa jetişiptir. Degenmenin ölködö ösü bolduğu. 120 min mugalimdin aylığın 30% köyüt. Mugalimderdege 30 min сомго чейин айлык ала баштады. Жакырчылыктын деңгээли 25,16%дан 22,14%га чейин кыскарды. Экспорт 2019 жылдын жыйынтыгы менен 7% өстү. Ички иштер министрлиги боюнча ишеними 4,17% өстү. Булардын бардыгына дагы түрткү болгон мен ойлойм, 2019 жылдын 1-январынан тартып 20%дан 40%га чейин айлык маяналарын көтөрүп бергендигибиз да түрткү болду деп эсептейбиз. Өкмөттүн отчетун карасак, өнүгүүлөр, өсүүлөр орун алган. Миллиондогон каражаттар түшүп, миллиарддаган сумманы чапчыган долбоорлор бар. Миллиардтар, миллиондор. Экономист Эркин Абдыразаков эл үчүн кагазга камтылган миллиондор эмес, реалдуу жөнөкөй шарттар гана керек деп эсептейт.
Жылда бюджетти аткара албай калып атышат. Бул азыр кошумча жазмайга көнүп алышты. Маселен, сизге бизге ичкидин продукция дегенди маанилүү эмес. Бизге азык оокаттар менен камсыз кылсын, коопсуздугубузду берсин, дыйкандарга убагында кредиттерин берип, баягы күйүүчү майлоочу майлар менен камсыз кылсын, элдин коопсуздугун, баягы чек ара маселесин камсыз кылып берсин. Жөлөк пулдар менен пенсияны гана камсыз кылсын. Мындай отчетту парламентарий өкүлү Малайзия менен Сингапурдун мурдагы аты чыккан премьерлери суктанчу жыйынтык деп баалады. Ошол эле учурда бюджет аткарылбай туруп кагаз жүзүндөгү көбүртүлгөн отчетто айтылбаган кемчиликтерди эсине салды. Эки жылда кайчысын көтөрүп жүрүп лентасын кескен ишканалардын иштебей тургандыгы отчетто камтылган эмес. Коллегаларым сыйлап менен да сизге маалыматыңыз жок болсо айтып берейин. 2018 жылы 6 миллиард 450 миллион чогуталба калдыңыз. 2019 жылы салык боюнча 6 миллиард 258 миң чогуталба калдыңыз. 20-нчы жылга бүгүн жоготуулардын саны 28 жана 29 миллиардтын тегерегинде түзөтүп атат. Ушул сиздин алпарган экономикалык саясатыңыздын негизи эмеспи? Мүфтүшкеч, бюджет мыйзамбы? Мыйзам? Аткарылба калса жоопкерчилик барбы? Жок, эгерде жанагында жүйөлүү бул мындай да, мисалы үчүн Sarık canan, bir işkana özünün planını atkar albay kaldı. Anda bizim ne kılış gerek kaldı işkananı? Sen atkar albay aldın de mıyzam katar, cevap katar tüs gerek. Отставкага кетиш керек да, аткара албай калды. Жок, мен эми ишкерде. Жетекчисин алмаштырыш керек да. Кече тармактык комитеттердин жыйынында өкмөткө отставкага кетүүнү өзүңөр көтөрүп чыккыла деген сунуш тапшырылган. Айрым парламентарийлер өкмөттүн ишине 2 деп баа коюшту. Ал эми Абылгазиев бюджетти аткара албай калган премьер бир эле мен эмесмин деп актанды. Андыктан силер өзүңөр сурангыла. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл даразы болот, кол чабы узатат. Өкмөттүн отчету алгач комитеттерде талкууланып, анда бир кыйла тартышуулар орун алган. Деген менен алар акырында Абылгазиевдин ишин кош колдоп беришкен. Жалгыз гана депутаттын артка кайтаруу сунушу колдоо таппады. Өкмөттүн бешенесине оппозициянын жоктугу болууда. Жогорку кеңеш өзү түзгөн өкмөткө өзүнүн тиши өтпөй атканыгы мени өкүндүрөт да. Кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр. Сын пикирди бирден экиден айтымыш болушат, абдан ачуу чындыкты айтышат. Бирок баягыл баа берүүгө келгенде батын албай, премьерге тиш сала албай мунун ишмердүүлүгүн жактырып коет. Бул деген оппозициянын жоктугу, экинчиси эл менен бийликтин ажырымдын кетип аткандыгы. Азыр эл активдешип, эл өзү бул өкмөткө оппозиция болуп чыккандыгы көрүнүп турат да. Бюджеттин киреше булагына миллиарддаган суммалар түшпөй калган. Мындан улам айрым депутаттар бюджеттен аткарылбай калганын сынга алып, ага карата өкмөт башчынын жоопкерчилигин кароо керек деген айтышкан. Бирок Абылгазиев жүйөлүү себептер менен пландарды аткарылбай калганын айтып, тим болууда. Роза Акматжан кызы, Гүлшер Талантбек кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Кыргыз-Тажик чекарасында ок тийген жоокер Султанбек уулу Мирбектин абалында жакшы динамика байкала баштады. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигине караштуу улуттук госпиталдын башкы дарыгери Тилек Үмөталиев билдирди. Бирок анын айтымында жалпысынан жоокердин абалы оор деп мүнөздөлүүдө. 12 майда чекарачыга ичегисинен операция жасалды. Абалы туруктуу оор. Кечээкиге караганда кадимкидей жакшы, дары-дармек менен толук камсыз болгон. Мамлекеттик чекара кызматынын 8 майда Баткенде чекара окуясында жарадар болгон 3 жоокери Султан Бек уулу Мирбек, Абдисайит уулу Манас жана Турдубай уулу Чыңгыз 10 майда атайын тиг учак менен Бишкекке жеткирилген. Көкүрөгүнө ок тийген экөөнүн абалы канааттандыраарлык, ал эми омурткасына ок тийген Султанбек уулу Мирбектин абалы оор экени, ал реанимацияда жатканы кабарланган. Тажик тарап бул окуядан кийин 2 жараны жараталганын билдирген. Акыркы күндөрү социалдык тармакта бир катар билдирүүлөрү менен чыгып, айрым саясатчылардын кызматынан пайдаланып, ашкере байыганын жар салып келе жаткан мурдагы прокурор Сыймык Жапакеевдин үстүнөн Ички иштер министрлиги сотко чейинки териштирүү иштерин баштады. Ошондой эле Жапакеев мамлекеттик кызматта жүрүп, күмөндүү жол менен байыды деген эл өкүлү Кубанычбек Жумалиевдин мүлкү боюнча сотко чейинки териштирүү башталганын экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы билдирди. Мен бир дагы жолу мамлекет эсебинен бизнес жасаган эмес.
Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев Сыймык Жапыкеевти сотко берип, моралдык укугу үчүн жалпы өлчөмү 10 миллион сом доо койду. Ал сумма өндүрүлсө кайда жумшарында ойлоп койгон, муктаж адамдарга кайрымдуулук кылат экен. Бирок Жумалиевтин мындай планы Жапыкеев доону төлөп бере алса гана ишке ашчудай. Анткени активист айтылган сумманы төлөөгө мүмкүнчүлүгү жок экенин азыртан билдирип баштады. Бул боюнча, мисалы элдерге мындай эле түшүндүрүп коёлук да, саламнама кетип барат бир жакшы мыйзам чыгарган коррупционерлер көрсөңөр айткыла вознаграждение болот мыйзам тарабынан коргоого алынасыңар деп. Эч кандай андай болгон жок. Мени тяжкий статья менен козгоп койду да мындай. А мага особо тяжкий менен козгоду. Эми ушинтип отурса кайсы коррупционерди айтып чыгышат эми? Менго 10 миллион сом, кайсы 10 миллион сом? Эмне мен ушу квартираман чыгарып ийеби? Кайсы 10 миллион сом? Эч жерде иштебесем. А 10 миллион сомду кайдан алды булар? Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат Кубанычбек Жумалиевдин мүлкү боюнча сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдады. Башкы прокуратура кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине мыйзамсыз байуу жана кызмат адамынын ишкердик ишине мыйзамсыз катышуу беренелери боюнча катталган. РППга жүрдү, эмне тиги катталды. Бирдиктүү реестр кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү реестрине катталды дагы. Азыр эми тергөө амалдары жүрөт. Анын жыйынтыгы менен анан дополнительный эми маалымат болот да. Бул жана декларация боюнча. Андан көп өтпөй, Ички иштер министрлиги мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапыкеевке карата сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдады. Это 7 мая 2020 года заявление депутата Жогорку Кеңеши Жумалиева зарегистрировано в АЭС РПП МВД Кыргызской Республики по признакам статьи 264 части 3. Это призыв к насилию граждан Уголовного кодекса Кыргызской Республики и начато досудебное производство. Жапыкеевтин айткандарын колдогон чоң газат кыймылынын өкүлү Максат Мамытканов күч органдарынын азыркы окуяларга реакция кылганы коррупцияга каршы жылыш бар деген билдирет. Айтымында эки тарапка тең териштирүүнүн жүрүшү тең салмактуулуктун сакталганы деп сыпаттоодо. Сыймыктын деген кайрылуусуна эми мынакей. Ушинтип деген жооп берип атат. Эми тең салмактуулук болсун үчүн биз тарапка да иш козгоду, тиги тарапка да иш козгоду. Эми көрөбүз. Кимибиздики кандай болот? Биздикин далилдеп берсин. Далилин көрөбүз. Соттон корккон жокпуз. Тиги тараптыкын да эми көрөбүз. Эми ошол деген Финполдун балдары жакшылап иштеп берсин. Алардын деген пагондорун актап беришсин. Териштирүүнүн жүрүшүндө Жапыкеевдин социалдык түйүндөгү маалыматтары, видео кайрылуулары иликтенип, анын айткан сөздөрүнө лингвистикалык экспертиза дайындалат. Эксперттердин айтымында коррупцияны айтып чыккандарды доого жыгуу кадимки эле көрүнүш. Буга чейин деле мындай жагдайлар практикаланып келген. Анткени байып кеткени айтылган чиновниктер актануунун амалы катары сотко берүү жолун колдонушат. Жумалиев форум, аны бар эле билет. Аны эң биринчи ал өзү да билет. Баягы блогер жигит дагы кухнясына сүйлөп жүрөт экен ал. Караңыздар, ага да иш козголду. Бирок ага иш козголгон жеринде чындыгында кээ бир чакырыктар бар экен. Ошондой маанилүү орчундуу нерсени айтканда коомго бирдемени сунуштасаңыз, сиз дагы этияттык менен туура тарызды негиздеп өзүңүздү кармап ошондой айтса туура болмок. Эске салсак, буга чейин мурунку прокурор Сыймык Жапыкеевдин Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев жөнүндө айткан социалдык тармактагы билдирүүсү резонанс жараткан. Биз ал боюнча даярдаган материалды көргөндөр Жумалиевдин мындан дагы башка байлыктары арбын экендигин айтышууда. Маселен, аты жөнүн айткысы келбеген Жаран. Бул мен аркамда турган үйдө Жумалиевке таандык дээрлик 9 батир бар экенин айтып, алардын бардыгын чет элдик жарандарга ижарага берерин тастыктоодо. Жумалиевке. Бул биринчи жеңишибиз. Эми кимдер рейдерство болсо, Жумалиев алып койсо, садигин жана базарын, участогун, тигинисин, мунусун алып койгон болсо, бүт барын финполиция ждёт. Эске салсак, Жапыкеев өлкөдөгү бай адамдар жөнүндө маалыматтарды социалдык тармагы аркылуу жарыялап келет. Анда Жумалиевдин сансыз байлыктары жөнүндө айтылган. Эксперттердин айтымында бийликте иштеген адамдардын канча мүлкү, байлыгы бар экенин коомчулук менен мамлекеттик органдар изилдеп, текшерип элге жарыялоо керектигин туура көрүшөт. Анткени мыйзамсыз байыгандарды уяткаруу менен жазалабаса, алар соттон утуп чыгары шексиз. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков башкы прокурор Өткүрбек Жамшетовту кабыл алды. Прокуратура органдарынын учурдагы ишмердүүлүгү жана алардын алдына жакынкы келечекке коюлган артыкчылыктуу милдеттер талкууланды. Башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов прокуратура органдарынын иши жөнүндө отчет берип, коррупцияга каршы аракеттенүү, мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийлик жана укук коргоо түзүмдөрү тарабынан мыйзамдардын бирдей аткарылышына көзөмөл жүргүзүү боюнча ишмердүүлүгү тууралуу маалымдады. Прокуратура органдарынын ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы менен 2019 жылы 36 миңден ашуун мыйзам бузуу аныкталып, прокуратура органдары тарабынан укук бузууларды калууна келтирүү боюнча чаралар көрүлүп, мамлекеттин пайдасына 1 миллиарддан ашуун сом кайтарылгандыгы белгиленди. Ошондой эле коопсуздук кеңештин жана сот реформасы боюнча кеңештин чечимдерин ишке ашыруунун жүрүшү жөнүндө айтып берди. Президент Сооронбай Жээнбеков прокуратура органдары тарабынан өлкөдө мыйзам үстөмдүүлүгү жана мыйзамдуулуктун бекемделиши сөзсүз түрдө камсыз болушу керектигин баса белгиледи. Өлкөдө орточо пенсиянын көлөмү 6000 сомго жетпейт. Ал эми ошол каражатты колго тийүү күнүн эсептеген 676 000 киши бар. Бул катарда 100 000 деген суммага чейин ири пенсия алган жарандар бар. Салыштыра келгенде алардын социалдык жашоо мүмкүнчүлүгү жогору. Ал катарда экс-министрлер, экс-президент да бар. Биз алардын пенсиясынын көлөмүн салыштырып көрдүк. Кыргызстанда мамлекеттин эсебинен оң болгондой көп суммадагы пенсия алгандардын саны 2691 түзөт. Персоналдык акча өзгөчө эмгеги сиңирген адамдарга берилет. Мисалга алсак, 5 жылдан кем эмес парламенттин төрагасы болгон адамга, өкмөт башчыга жана президент болгон кишиге жогорку суммадагы каражат чегерилет. Персоналдык пенсия алгандарга эле мамлекеттин казынасынан 300 миллион сом кетет. Акыркы учурларда Роза Отунбаева, Амангелди Муралиев, Чолпон Байекова өңдүү мамлекеттик ишмерлердин каражаты коомчулуктун сынына түштү. Мисалы, Амангелди Муралиев 85 000 сом алат. Отунбаева 100 000 сомго чейин алат. Отунбаева кошо канча миллион сом болуп кетет, эгерде охрана, бензин ушунун баарын койсо. Жаткан жери бесплатно, газы, суусу бүт бары бесплатно да. Муну кочу экс-президент деп макамын алыш керек Роза Отунбаеванын. Кыргызстан чапырыштырып туруп 100 000 сомдон алса, биздин байкуштар 3 000 сомдон пенсия алгандар бар экен. Аталган кишилер убагында мамлекеттик кызматта иштегени менен алардын жасаган ишине канааттанбай, мыйзамдаштырылган акчага ыраа көрбөй турушат. Ири суммада каражат алгандардын катарына кирген Амангелди Муралиев айтылган сындарга макул эмес. Ал ак эмгеги бааланган үчүн 35 000 сом пенсия алаарын билдирди. Мен пенсияга чыкканда 2009 жылы 7,5 000 менен чыкканмын. Андан бери иштеп жүрөм да, бир расчет болот ар бир жылы, мына 10 жыл. Азыр болсо 35 000. Не мен иштеп жүрөм да, азыр деле иштеп атам. А 7,5 000ге кантип мен жашайт? Роза Отунбаева Кыргызстандын ушул учурга чейинки тарыхында президенттик кызмат үчүн пенсия алган жалгыз жаран. Аны менен катар мамлекеттик бир канча жеңилдиктерден пайдалануу мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми Жамин Акималиев болсо ири пенсиядан баш тарткан легендарлуу парламенттин жалгыз депутаты. Кыйчалыш кырдаалда өлкөдөн асман чапчыган пенсия алган чиновниктерди карызгой деп сыпаттады. Айчырбас талкаланган, колхоз сапкызы жоюлган. Анан ушинтип турган кезде анан мен ушу мен мындай тактасам айтышты, бирок 45-50 000 сомго чейин айлык пенсия коюлушу мүмкүн деп. Бирок бул элде жакырчык болосо мен ушуну алып алып кайбир кечип өткөн досум, уят болот го. Элдин бетин кантип карайм? Уят өлүмдөн катуу деген кеп бар. Ошондон бери туптуура мына азыр 24 жыл өттү. Мен ойлоп атам, эгерде ошондо бир 45-50 000 сом койсо 24 жыл ичинде 12 миллион сом болмок экен да. Мен ошону баш тартып койдум. Анда мен кемип деле калган жокмун, бирок пейилим ток да. Социалдык фонддун өкүлдөрү мыйзам боюнча Кыргызстанда эң көп жана эң аз пенсиянын суммасы купуя сыр экендигин айтышты. Жарандык активист Мелис Асбеков, Отунбаева, Байекова сыяктуу ири кызматтын айлыгын алып, андан соң аз өлчөмдө пенсия алган карапайымдарга да ырайым кылып коюу керектигин айтат. Бул маселе коомчулукта бир топ убакыттан бери талкуу болуп атат да. Ушул Амангелди Муралиев, Роза Отунбаева, Чолпон Байекова, булар абдан көп. Булар жалаң эле бул үчөө эмес, булар бир топ адамдар ушундай 100 000 сомдун тегерегинде пенсия алат. Бирок бир суроодо эмне кылган үчүн,
Bizim memleketti bular bildirip koydu. Bizim memleket ушундай булар жетекчи болуп турганда алдыга сүрүлүп кеттиби? Тескерисинче артка ташталды го. Ошондуктан ушул чоң пенсиянын алгандын токтотуш керекпиз биз. Өкмөт башчынын бүгүнкү маалыматында пенсиянын көлөмү 70% жогорулаган. Деген менен пенсиянын көзүн карап жакыр жашагандар да көп. Быйылкы жылга карата жакырчылык 2% гана төмөндөгөн. Ал эми колу жука болгондордун саны социалдык камсыздоодо 1 миллион жаран турат. Алардын ичинен 402 миң адам жөлөк пул алуучулар, 676 миң пенсионерлер. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, 7-чи канал, Бишкек. Коронавирус менен күрөшкөн медицина кызматкерлерине компенсация берүү башталды. COVID-19 жуктуруп каза тапкан Жүзүмкан Көкүмбаеванын үй-бүлөсүнө 1 миллион сом берилди. Бул туурасында республикалык штабтан кабарлашты. Апрель айында эпидемия очокторунда иш алып барган медицина кызматкерлерине компенсациялык төлөм үчүн 105 миллион 400 миң сом которулган. Коронавирус инфекциясы жугуп көз жумган дарыгер Жүзүмкан Көкүмбаеванын үй-бүлөсүнө 1 миллион сом өлчөмүндө материалдык колдоо көрсөтүлдү дешти штабтан. Каражат саламаттык сактоо министрлиги менен Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун депозиттик эсебинен 244 саламаттык сактоо уюмдун депозиттик эсебине которулган. Кыргызстанда жугуштуу илдет айдоочулар арасында да жайылып жатат. Бүгүн 7 кишиден аныкталды. Ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгүндө иштеген 2 кызматкер да ооруну жуктуруп алышкан. Россияда коронавирус тез тарап күнүнө 10 миң деген жарандан аныкталып жатат. Ал эми Иран Тоокелге барып мечиттердин ачылуусуна уруксат берди. Коронавирус каптаган өлкөлөр кандай абалда? Кийинки материалда сөз болот. Илдет эми айдоочулардагы жуктуруп алышууда бүгүн 7 кишиден аныкталып, алардын баары уна айдагандар. Хадистердин айтымында айдоочу кесиптеши менен бирге өзгөн районуна барган текшерүү учурунда вирус чыккан. Аны менен катар бир үй-бүлөнүн бардык мүчөсүнөн аныкталды. Башка күнгө салыштырмалуу бүгүн оору жуктуруп алгандардын саны азыраак кездешти. Ал эми айыгып чыккандардын саны 700'дөн ашты. Ошо 1421 анализден ошо 7 учур гана табылды. Чүй областынан 5 учур, Ош областына 1, Нарын областына 1 учур чыкты бүгүнкү күндө. Жалпы алганда 1044 учурга жетти. Анын ичинде Жалал Абад областына 147, Ош областына 181, Ош шаарында 113, Чүй областында 92 жана Солилеск шаарынан келген обсервацияда турган биздин жарандардын арасынан 56'sı чыкты. Бишкек шаарынан 282 учур, Баткен областында 24, Нарын областында 137, Ысык Көл областында 12. Илдетти ички иштер министринин Орусиядагы өкүлчүлүгүндө иштеген 4 кызматкердин 2'sü жуктуруп алган учурда ооруканада дарыланып жатышат. Алар кандай шартта жуктуруп алганы жөнүндө так айтылган жок. Кыргызстанда жалпы 22 милиция оору менен алпырышып жатат. Алар кызмат учурунда жуктуруп алышкан. Оруну жуктуруп алган милиция кызматкерлерине элчилик жардам көрсөтүп жатыптыр. Россия коронавирус көп тараган экинчи өлкө болуп калды. Анда күнүнө 10 миң деген жарандан оору табылып жатат. Бир күндө 107 адам каза тапты. Кыргыз мигранттар арасында дагы көп катталып, басымдуусу үй шартында дарыланып жашырып коюшкандар. Казакстан өзгөчө абалды жоюп карантиндик эрежени калтырган. Кырдаалга жараша акырындык менен абал жолго коюуларын өлкө башчысы билдирген. Облыстагы каттамдар дагы деле чектелип жатат. Касым Жомарт Токаев өлкө оору эң көп тараган учурду баштан кечиргенин, бирок илдеттин экинчи толкуну башталышы ыктымал экендигин билдирген. Аталган өлкөдө 5 миң киши оору менен алпырышып жатат. Ал эми 30 киши илдеттин курмандыгы болгон. Илдет тараган Уханда бүгүнкү күндө 5 кишиден оору аныкталды. 3 апрелден бери вирусту жуктуруп алгандар катталбай жаткан. Шаар бийлиги инфекциянын очогу болгон Чахан квартал бар экендигин айтууда. Кытай акыркы жумада эпидемиянын жайылышы басаңдагандыктан карантиндик чараларды жумшартты. Ал эми Ухан шаарында карантин апрелдин башында алынган болчу. Бирок адистер элге эркиндик берилгенден кийин оорунун дагы жайылып кетүү коркунучу бар экендигин эскертишүүдө.
6700 жараны илдетен көз жумган Иран мечиттеринин ачылуусуна уруксат берди. Аталган өлкө коронавируска байланыштуу оор абалга кептелген. Экономикасын жандандыруу максатында 11 апрелден тарта карантинди катаал эрежени жеңилдетип баштаган. Дүйнөнүн түйшүккө салган илдетке каршы дарылар иштелип чыгып жатат. Канчалык таасир берери белгисиз. Бирок адистер күзүндө экинчи толкуну болорун болжолдоп, камылга көрүп башташты. Россиялык вирусолог дарыгерлер атайын препараттарды иштеп чыгышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахчар Асылбек улу, 7-чи канал, Ош. Жалал-Абад шаарында санитардык эрежелерди текшерүү улантылды. Бүгүн калаадагы борбордук жана адилет базарларында рейд жүрдү. Санитардык нормаларга шайкеш иш алып барбаган сатуучуларга эскертүүлөр берилди. Рейдтин жүрүшү кийинки тасмада. Жалал-Абад шаарында эреже сактабаган соода жайлары кайрадан жабылууда. Бул багытта аталган жайларда санитардык талаптардын сакталышын көзөмөлдөө аракеттери улантылууда. Калаанын борбордук жана адилет базарларында орун алган рейдке шаардын вице-мери Болот Узакбаев жана тийиштүү мекемелердин кызматкерлери катышты. Сиз патенти бар да, менин номери бар да. Сиз жазып бериңиз. Өзүңүздүн линиясы менен штрафты кеп жазып кетиңиз. Патенттин данныйларды алып туруп. Алдына келсек, качып кетилет. Норм санитардык норманы сактаган эмес. Мында басымдуу азык-түлүк саткан соода орундарындагы сатуучулар тарабынан белгиленген санитардык эрежелер толук кандуу сакталбай жаткандыгы маалым болду. Айрым дүкөндөрдүн киреберишинде 53 эскертме барактары жок абалда кардарларга соода кылып жаткан учурлар кезикти. Кана маска, кана перчатки. Неге эсептеп Канча деген адамдар келип соода кылып жатасыңдар? Силер талап кылышыңар керек өзүңөр. Маска ача кирбегиз, мен соода кыла албайм сизге деп. Өзүңөр баш, маскасы жок, соода кылып отурасыз. Перчатки жок, соода кылып отурасыз. Рейдте элетке байланыштуу түзүлгөн кырдаалга карабай, жергиликтүү бийлик тарабынан сатуучулардын социалдык экономикалык абалын эске алуу менен берилген мүмкүнчүлүктөрдү туура жана так пайдаланууга чакырылды. Эгер эскертүүлөр берилгенине карабай санитардык талаптар аткарылбаса, соодагерлерге административдик айып пулдар салынары кошумчаланды. Булар же биз баарынан каттап атабыз, эскертүү берилди деп. Эгерде ошолор адамдардын эскертүү берилген адамдардын арасында дагы ушундай кемчиликтер катталса, биз аларга сөзсүз түрдө чара колдонмак. Жанагы айып пул 1000 сомдон баштап 7,5 миңге чейин болушу мүмкүн. Кээ бир учурларда 17 миңге чейин төлөнүшү мүмкүн. Бул эрежелер сакталбаган ушул жанагы орундун таркалып кетишине негизги себеп болуп эсептелет. Анткени бул жанагы адамдан адамга ушул кантай аркылуу берилгендиктен ал ошол жерде эмени сактабай өзү санэпид режимди сактабай ошол орун тагалышына жол берүү болуп эсептелет. Бул багытта көзөмөлдөө чаралары алдыдагы күндөрү да күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлмөкчү. Рейд Жалал-Абад шаарында буга чейин уруксат берилген соода жайларынын өндүрүштүк жана айрым кызмат көрсөтүүчү мекемелеринде орун алат. Нурайым Тырдымаматова, Аскар Маматисаков, Жалал-Абад шаары. Быйыл кадыртын 20 майга караган түнү белгиленет. Бул тууралуу муфтияттын маалымат катчысы Максат Атабаев билдирди. Ал эми орозу айт качан болорун уламалар кеңеши аныктайт. Айт качан болору келе турган айдын жаңырышына жараша белгилүү болот. Алымдар кеңеши кадыртынго жакын карайт. Быйылкы орозу айы 24 апрелде башталган. Кадыртын орозун 27 түнүндө болот. Бул түнү ислам динин кармангандар таң атканча уктабастан жакшылык тилеп Куран окушат. Баткен облусунун Казанжай районунда кулпунайдын алгачкы түшүмү базарга сатылып баштады. Облус аймагында кулпунайды өстүргөндөр Казанжай районунда да көп кездешет. Мөмөнү өстүргөн дыйкандар жыл сайын 100 миң сомдун ашуун киреши табышат. Учурда өсүмдүктүн 6 түрү өстүрүлгөн. Аскар Али Кочкоров үй-бүлөсү менен кулпунайдын экинчи түшүмүн базарга жыйнап жаткан убагы. Дыйкан мындан 5 жыл мурун 10 сотук жер аянтына кулпунай эгип дыйканчылык кылып келет. Экинчи түшүмүн базарга алып чыгып сатыкка койгон. Ал эми базар баасы болсо 150 сомдун тегерегинде сатылууда. Жабан эмес, жакшы, күнүгө сен алса аркылдуу болуп өзгөрүп турат. Ошол элдердин эмесиге карап туруп айтыш кыйын энди. Ошол бизге канаттандырат да ценалары, бүт эмеси. Сатылган эмелер. Ошол күзгө чейин 3 жолу боло турган. Эми ниет дагы бар, ошондой сортторду дагы көбөйтүп экишке эме кылса Кудай буйруса эгебиз ошону. Дыйкан эрте жаз келери менен кулпунай көчөттөрүн кароону баштайт. Кулпунай эрте жаздан баштап кеч күзгө чейин түшүм берет. Аны үчүн жер семиргичтерди убагында колдонуп, кароону жакшы кылуу керек. Азыкны удобрениялар салып, салгандан кийин чаак жөөктөрдүн тазалап, андан кийин баягы
жемиштерин алып бүткөндөн кийинки мына ондай бир муруты деп коет, жулуп үзүп эме кылып туруш керек. Жумасында бир жолу же жумасында эки жолу ушул чыккан муруттарын эме кылып турса, бул эркин баягындай ажырыктай болуп көбөйбөсөн жакшы өзүнүн эмесин кармайт. Өзбекстандан чыккандан көрө өзүбүздүн экологический чистый кулпунайыбызды жегенибиз жакшы. Керектүүлөр үйүнөн келип эле алып кетишет. Кайнагам өзү эрте жазда пышкандыгына байланыштуу эчтеке пыша электе кулпунай менен элди камсыз кылып атат жакшы. Мурда Тажикстан эмелерден Өзбекстанда кечип эле мына азыр жол жабык, азыр өзүбүздүн Кыргызстанда жаңы жерден алган эмелерден өзүбүз дыкандар чыгарып келип атат базарга. Башында 150 сом, 160 болгон, азыр мына күндөн күнгө көбөйүп азыр 100 сомго түшүп калды. 100 сом, 120 сом болуп атат. Жемиштин түшүм берүүсү аба ырайына байланыштуу болот. Былтыркы жылга салыштырмалуу бул аймакта кулпунайдын түшүмү дээрлик аз болгон. Анткени облуста 9-апрелде катуу үшүк жүргөн, мындан улам түшүмдүүлүк басаңдаган. Быйыл түшүм кичине төмөнүрөөк болуп атат. Себеп дегенде баягы 9-апрелде үшүк кичине таасир кылды. Бир жуманын төгөрөгүндө кыши баштады. Эми өзүбүздүн базарларга, Кадамжай шаарына дыйкандар баягы түшүмүн сатып атат. Жыл сайын 20 гектар жер аянттан 260 тоннадан ашуун түшүм жыйналып, Россия, Казакстанга экспортолот жана жергиликтүү базарларды камсыздайт. Ал эми район аймагындагы жылдык киреше 2 миллион 340 миң сомду түзөт. Кадамжай районунда Үч Коргон, Марказ, Масалиев, Майдан, Халмен айыл аймактарында өстүрүлөт. Айжамал Мырзадолот кызы, Тилек Насыридинов, 7-нчи канал, Баткен. 14 майдан 17 майга чейин Кыргызстандын айрым аймактарынан өчүрүлгөн жаан жайт. Тоолуу аймактарда жаан кар айланат. Абанын температурасы төмөндөп, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 17-22 метрге чейин жетет. Мындай туруксуз аба ырайы жайыттарда мал айдоого, айыл чарба иштерин жүргүзүүгө, автоунаалардын жана коммуналдык кызматтардын ишине тоскоолду кылат. Мол жааган жаандан улам дарыяларда суулардын деңгээли көтөрүлүп, айрым аймактарда сел жүрүү коркунучу бар. Май айынын башында мөндүр аралаш жааган каттоо жаандын кесепетинен өлкөнүн түштүк аймагында Баткен жана Жалал-Абад облустарынын айрым аймактарында сел жүргөн. Сел эгин талааларын, турак үйлөрдү, корууларды каптап, бир нече миллион сомдук чыгым алып келген. 7-нчи каналдын кабарчылары даярдаган маалыматтар мына ушулар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер берүүсү сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Кечиңиздер көңүл улансын, саламатта калыңыздар.